19-сабак. Кыргыз тилин үйрөнүү. Тема: жыл мезгилдери. Мына, балдар, биз силер менен кайрадан 19-сабакта жолугушуп жатабыз. Жыл мезгилдери: жаз, жай, күз, кыш. Жыл мезгилдери төрт мезгилге бөлүнөт. Алар: күз, кыш, жаз жана жай. Ар бир мезгил өзүнчө кооз. Жаз. Жаз келгенде жаратылыш өзгөрөт, жер көгөрүп, алма, өрүктөр гүлдөйт. Жай. Жайында күн аябай ысыйт, талаада иш аябай кызыйт, эс алуулар да башталат. Күз. Күз келгенде жер жемиштер бышат, түшүм жыйналат, жалбырактар саргаят. Кыш. Кышында күн суук болот, кар жаайт, суулар тоңот, жолдор тайгак болот. Эми, балдар, сүйлөмдөгү орду көрсөтүлгөн сөздөргө мүчөлөрдү улап, дептерге көчүрүп жазабыз. Жазында дарактар бүрдөйт. Жайында талаада иш кызыйт. Күзүндө жемиштерди жыйнайбыз. Кышында суулар тоңот. Ушуну менен сабагыбызды аяктайбыз.